Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын ушул Кара Таш айыл аймагынан, ушул Шарабидин аканын үйүнөн, короосунан, достор. Бүгүнкү чыгарылышта бир жети баш Россиядан келген өспүрүм калта тайлар чыгат экен. Сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдим. Эгерде өспүрүмдөр жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Анда тайдын бир маалыматын берүүнү баштайбыз. Шарабидин ака, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Барсызбы, жүрөсүзбү? Жакшы, Аллага шүкүр. Келди ака тайлар? Болуп атат, жакшы. Жакшы тайлар келди абы? Ооба, келди. Жети баш дедиңиз, а? Жети баш. Жети баш. Биринчи номерде мынау темиркөк экен, а? Темиркөк. Көк кашка жаныбардын көкүрөгүн көрдүңүздөрбү, мынакей? Көкүрөгү өтө кең. Казыктары тазабы? Таза казыктары. Буту колу таза. Канча болду келгенине, Шарап ака? Келгениге бир 10 күндөн ашты да. 10 күн тегерегинде. Ооба. Адаптация болуп, а? Дарыларын берип, эми ютубка чыгарып атабыз да. Сатыш керек. Сатыш керек. Ушунда нары бурчукан бир аркасын көрөлү. Ушунда турчу. Болду, мына. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей. Анча мынча чоң аттарда дагы мынчалык көкүрөк болбосо керек. Бою канча чыгат? Бой 1,60тан жогору да, 1,60. 1,60тан жогору, а? Баары полторашка дедиңиз, а? Бир жарымшар. Бар, ооба, 1,5 жашта. Эми жети баш экен, ака, ар бирине 1,5 минуттадан 2 минуттан убакыт кетиребиз. Мага бир аз көбүрөөк кетет биринчи номерге. Баасын айтың, ака, канча дейсиз биринчи номердин? Баасы 200дөн 300гө чейин. Разницасы бар да, эми чоң. 200дөн 300 миң сомго чейин. Тандаганга эми анча мынча 200 миңге чейин ам сүйлөшөбүз дегендер болсо, кандай болот? А, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Ооба. Жакшы. Сүйлөшөбүз. Биринчи номерде көк кашка, достор. 200 миң сом кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып көрөсүздөр. Экинчиси, үчүнчүсүн көрсөтүүнү баштайлы. Мына, достор. Экинчи номерде тору кашка. Тору кашка дагы бир сын өзгөчө экен, ака, а? Сын өзгөчө жаныбар. Мына. Ушундай бери уруп койгон, алдын бир көрөлү. Болду, ушундай тур, ушундай тур. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Колу таза, казыктары таза, таза кандуулар экен. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы болду. Нары бир бурчук алдын бир көрөлү. Аркасын дегеним. Аркасын. Бастырып көрсөтөр бир эки жака. Жебич, ден соолугу жакшы, а? Жаныбар. Мына жалы дагы ошол туулган кулун жал боюнча экен, а? Куйруктарында дырбылдары мынакей жазылып, жазылып башталыптыр эми. Бою канча чыгат? Бою булам 1,60 плюс да. 1,60 нары бери чыгат, а? Жакшы. Тору кашка. Буту колу, ден соолугу баары жакшы. Кол таза, ден соолугу жакшы. Баасын айтың эми, канча дейсиз? Баасы ошол 200дөн 300гө чейин, эми чоң кичинесине карап бөлүнөт да. Ооба. Мунун дагы 200 миң кеми бар дей беребизби? Ооба. 200 миң сом кеми бар, мынакей. Соодалашып көрөсүздөр. Мына үчүнчү номерде кашкасы өзгөчө экен бунун. Кашкасы өзгөчө, мына, достор, көрдүңүздөрбү? Бул дагы тору кашка. Аркаңкы жана ошондой эле алдыңкы сол казыктарында агы бар экен. Бул дагы 1,5 жаш. Бунун бою бирок бийигирээктей, наверное. Бул дагы бою бийигирээк экен, а? Ооба. Мойну башы узун, көрдүңүздөрбү? Сындуу. Сыны келишкен. Бастыра берчи эки жака бир. Төгүрүк экен да бул, а? Төгүрүк. Ден соолук, жебичи. Жебичи жакшы. Баары жакшыбы, ака? Ооба. Бир бери буруп койчу, алдым бир көкүрөгүн көрүп коелу. Болду, ушундай тур. Баарынын көкүрөгү келишкен экен, э. Көкүрөктөрү кең, буту колу таза, тегерек туяктар, түз туяктар. Бунун дагы 200 миң сом кеми бар дейбизби? 200 миң сом кеми бар. 300 миң сомдуктары азыр чыгат дагы, а? Ооба. Чыгат. Болду. Үчүнчү номерде тору кашка кетти, достор. 200 миң сом кеми бар бунун дагы. Төртүнчү номерде бул дагы тору кашка. Баардыгынын сыны баардыгы өз өзүнчө экен, достор, көрдүңүздөрбү? Бунун аркаңкы эки казыгы ак, айырмасы. Мойну башы узун, мойну башы тик экен, көрдүңүздөрбү? Башы бийик экен, а? Шарап ака. Айтың эми. Булардын баары атасы бир, энелери башка башка. Орловский порода. Орловский порода. Орловский, да. Ошон үчүн баары бирине бири окшош да. Чисто орловский порода. Мына, достор, сындап көрүңүздөр, ар бир тайга көңүл буруп көрүңүздөр, достор. Мынакей, үчүнчү, төртүнчү, мынабу төртүнчү номердеги тай болуп атат. Сынын, ар биринин сыны өзүнчө өзгөчө экен. Бирин көрсөң, бири башкача көрүнөт. Бунун дагы бою канча чыгат экен? Булам бу 60. 60, 60. 60 да. 60, 60 дең ака, а? Мына чекир көз беке бул? Жок, ак түшүп калыптыр көзүнө. Көзү таза. Көзү таза. Баасы? Баасы 200 кем. 200 000 сом кеми бар. Соодасы болот, сөзсүз түрдө соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Мына, достор, кашкалары өзгөчө, тору кашка. Баарынын атасы бир дедиңиз, а? Ооба. Бир коробу булар экен? Ооба, бир короо. Бир короодо жүргөндөр. Бир үйүр баары. Бир үйүр. Бастырды. Мунун дагы аркаңкы эки казык ак. Бунун атасы кандай, Европа болгон эмеспи? Аталары? Чисто орловский. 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 Энеси дагы орловский. Энеси дагы орлов. Мына, достор, мойну башы узун. Тайлары да. Эң кичинеси. Бул кандай, жашпы ошондо? Жашыга айга кичине да, 1 жаш 4 ай, 1 жаш 3 ай, бул 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 айлык. Ооба, 1,5 жаш. Мындай тишиникини ham көрсөтүп койсок боло берет. Аха, ачыңчы. Так. Ана, işte. Кана, болду. Накта кулун тиштери экен. Ооба. Мойну башы узун, достор. Тайдын чындыгында биринен бири өтүп, сын өзгөчө экен. Сындары өзгөчө. Сындап, баалап көрүңүздөр. Бастыра берсиз дагы эки жака. Ден соолугу таза, а? Солугу таза. Бешинчи номердеги тайыңыз өзгөчө экен, ака. Мойну башы узун. Кудай кааласа, бир алган адам бир жакшы аттуу болот, иншалла, келечекте. Баасын айтың, ака. Бул да 200 кем. 200 000 сом кеми бар, а? Соодасы болот, баалашып көрөсүздөр, достор. Бешинчи номер кетти мынанда. Мынакей. Алтынчы номердеги өспүрүмдүн чоңдугу, жоондугу, анан Полтияж бул. Полтияж. Полтияж. Жашы тууралуу айтыңчы, ака. Жашы 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 айлык. Ооба. Машалла. Бери немелери бар. Көктөрү бар. Энесин сурагандарга да көрсөтүп бересиз. Ооба. Бунун бою бийигирээк экен, а? Бийигирээк экен. Эгизде. 60тан бийик чыгып берет. Плюс да. Буту, колу таза. Кол таза. Казыктары таза, достор, мынакей. Бардыгы эле мүнөзү жоош экен негизи, а? Мындай кирип эле сыра болуп, колго тутуп чыгып атат. Колго үргөттүк, жоош кылып мына. 10 күндөн ашты келгенде. Алтынчы номердин дагы баасын бир беркилердей эле коесузбу же? Жок, бул 300 кем. 300 000 сом кеми бар. Ооба. Бул өзгөчө бул. Өзгөчө тең. Кудай кааласа, бир 75ти чагалайсак ушу да. Кудай кааласа, 1,80 болот го. Акелери бар ушул жерде азыр. А, мына Нукаттабы? Ооба, аке укелерин алып келип саткан. Мына, достор, келесиздер, тайларды тандап алыңыздар, мынакей. Биринчи номер, экинчи номер. Мына ушундай азыр бизге тартып берип аткандай кылып, мындай алып чыгып берип аткандай кылып алып чыгып берет, баарын көрсөтөт сиздерге. Соодасы сөзсүз түрдө болот. Эми, Шарапдин ака, муну дагы Россиядан алып келдиңиз, ака, а? Ооба, Өзүңүз. Россиядан. Мына тактайлар дагы сатылбайбы, ака? Тактайлар ham сатылат. Сатылабы? Камазда келген. Кардар болсо, бул тактайларды ham сатабыз. Алеке, атканага диник кылгандар, коро кылгандар, а? Aa, үйгө 6 метрден. 6 метрден. 6 метрде 5ке 15. 53түк бар. 53түк. Aa, о кыркылгандар бар 2,5 метр. Строблиге кетеби? Кетет, кетет. Кетет, а? Анда жетинчи номер көрсөтүп баштайлы. Мына, достор, жетинчи номердеги асман көк, достор, мынакей. Көрдүңүздөрбү? Чистый орловский, а? Aa, чисто орлов. Чистый орловский. Бул дагы жаңы партиядан келиптир, а? Ооба, Жаңы партия. Жаңы Ушулар партиядан. менен бир келди. Ушулар менен бирге келиптир. Буга чейин бир экөөнү чыгарган элек го ушул жерден, а? Өтө узун субагай. Буларды саттык. Мунун жашы канча эми, ака? 2ден 3гө чыкма. 2ден 3гө чыкма. О, энди тишин бузуп баштады. Жазга буюрса бышты. Бышты. Кудайым сынды бериптир, иншалла бир. Көк нерсе. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,64 чыкты. 1,64 чыгып берди. О. Казыктары тазабы? Казыктары таза. Казыктары. Мына, достор, каш кабактарын, бир көкүрөктөрүн сиздерге жакшы кылып көрсөтөйүн. Кудай кааласа, ден соолугу жакшы, а? Шарап ака. Кечирип турат. Аза маза мине турган экен да. Сынды берип тур Кудайым. Бою 1,64 дедиңиз, а? 64. Машалла. Минип үйрөтүлө элекпи? Жок. Үйрөтүш керек. Үйрөндү да, эми жетет. Колго үйрөндү. Баасын айтың, ака, бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Баасы 300 миң. 300 миң сом. Ооба. 300 миң сом кеми бар. Соодасы болот, а, буюрса. Иншалла, мынакей. Мына, достор. Сынды берген Кудайым. Баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Шарап ака, анда соодаңыз берсин, ака. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Тайларды тандап аласыздар келип. Өзү дагы акыркыга бир күчтүүсүн кармаган экенсиз да, а? Ооба, башында алып чыкма, акыркысына чыгарайын. Акырына чейин көрсүн депсиз да. Ооба, акырына Жакшы. чейин. Соодаңыз берсин, ака. Жакшы клиенттер келсин. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Шарап аканын телефон номерине байланышка чыгып, кааласаңыздар тактай заказ берсеңиздер да болот экен. Бир кубасын 15 миңден алып келип берем дейт. Ала келет экен эми, ушул машиналар кошулуп келет, а? Аттары кошулуп. Эми арасында бир аз тебеленип нетип калат. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.